Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Күчтүү тай сурагандарга, мына, туугандар, бүгүн өтө бир сонун, жакшы бир тай чыгарабыз. Азыр ушул тайды көрсөтүп, маалыматын алып беребиз. Кайсы жактан келген, адрестерин, бар жок маалыматтарын айтабыз, туугандар. Мына тайдын күчтүүн сурагандарга, туугандар, бүгүн ушул сонун бир жакшы тайды көрсөтүп беребиз. Баш тезе, туугандар, мына баштын формасы дагы өтө сонун. Микке, ушу кулунуңуз боюнча бир маалымат бериңчи. Канча айлык болду, каяктан келди? 6 айлык болду. 6 айлык. Майда 1 жашар болот да. Майда 1 жаш болот. Абакандан келген. Келгенине 2 ай болду. Келгенине 2 ай болуп калды, э? Ооба, 2 ай болду. 1,5 айдан ашты да. Абакандан келген. Абакандан келген. Өз Келгенине 1,5 айдан өттү дейт, туугандар. Мына, туура кашка экен да, чемпион. Зор. Тайы өтө жакшы экен. Чу. Соорунун кенендиктерин көргүлө, санеттерин. Тайдын бою канча чыгат, өлчөдүңүзбү? 1,45тен жогору да эми. 1,45тин үстүбү? Үстү болот. Ай, жаныбар, өтө чоң экен, Жагы. туугандар. 45тен, 1,48 деп эле коелу. 1,45тен жогору деп коелу анда, э, ошондо туура болобу? Көкүрөк, туяктарды көргүлө, мына, туугандар, туяктары дагы жакшы. Көкүрөктүн кеңдиги, мына, чоң аттыкындай экен, туугандар. Менин алаканын жарымындай эле калат экен. Көкүрөктөрү да өтө кенен. Мына, аркаңкы туяктарын айланып көрсөтөй. Ден соолук, ичип жешине буйруса, туугандар, жооп дейт. Сооруну карагыла, санеттери, булчуңдары өтө. Эми, Микке, кең, эми баазы канча, ошолор боюнча айтыңчы. Баазы чалса, кудай кааласа, сүйлөшөбүз. Келишим баада. А, баазы келишим баада. Келишим баада. А, Мынча деп айтпай эле коелу. Жаккан болсо сурайт, э, кимге жаккан болсо. Чала берсин. Мына, туугандар, тайдын күчтүүн издегендерге, мына, торгашканы көргүлө, туугандар. Баазы келишим баада экен. Дареги Бишкек шаары, туугандар, Степной айылында экен. Тайды өзүңөр, мына, бүгүнкү сатууда, туугандар, ушул кулун болду, быйылкы тай экен, 2023 туулган, туугандар. Ай, жаныбар, мына, тиштерин да көрүп койгула, туугандар, ылдыйы жаңы чыгып атыптыр. Мына, туугандар, даректер айтылды, мына, тиштерин да бир бир көрсөтүп койдук. Тай кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар.